Ушул түз эфирден пайдаланып, кызыма, ушул жерде отургандарга бир кыргыздын жакшы бир каалоо тилектерин айтып, бата берип коеюн. Анткени ушундай жерге Кудай Таалам оропара кылып, ушундай жерге насип эткен Алла Таалама чексиз ыраазычылык билдирем. Амин. Бак каразың, кыдыр тарызың, ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, келечегиң кең болсун. Ойлогон ой тилегиң баары кабыл болуп, балдарың падыша болсун, кыздарың ханыша болсун. Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Кудайым бере берсин, кут болуп үйүңөргө кире берсин. Отурган баардык кыргыз элине кааларым: ден соолукта болгула, дүйнөдө тынччылык болсун, дасторконубуз жакшылыкка, жалаң тойлорго жазылып эле, ушундай ак өргөлүү тойлорго келип, чай ичүү бизге Кудай насип этсин. Бар бололу, бир бололу, сый бололу. Амин. Кудай Ушул өйдө Кыргызстан алыс эле болуп жүрөрүңүздөр. Чоң рахмат. Балдарыңыздын баарын тоюна берели. Ооба. Ошо дайыма биздин сүймөнчүлүктөргө күбө болуп жүрөрүңүздөр. Башталышыга дагы көп көп нерселер болсун бул үйдөн. Буюрса. Урматтуу бүгүнкү тоюбуздун коноктору, анан баарыңыздар кош келипсиздер. Биринчиден, ушул 18 миң аалам жаратуучусу Аллах Таалага мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Бүгүн биз үчүн бир жакшы күндөрдүн бири болуп атат, жакшы ийгиликтердин бири болуп атат. Эмнеге дегенде, ушул Кыргызстанда бир үй бүлөнү үйлүү кылып, ак өргөлүү кылып, көңүлүн көтөрүп, ушулардын сүйүнүчүн көрөйлү деген эле максат болчу. Эң биринчи, Адилет, ак өргөн кут болсун биринчиден. Ушул үйдөн агар көгөр, ушул жерде жалаң жакшылыктар болсун. Мынакей, балдарың чоңоюп келатат, Кудай буюрса, ушуларың кыргыздын мыкты мыкты инсандарынан болуп чоңойсун, келечекте кайрымдуу инсандардан болсун, келечекте ушул муктаждарга жардам берген, бири бирине күйүмдүү, силердин ыраазычылыгыңарды алган, ажылык алып барган инсандардан болуп чоңойсун. Мынакей, мындан ары эми бул күнгө чейинки ар кандай күндөрдү көрдүң, кыйынчылыктар өттү башыңан, мындан ары жалаң жакшылыктар болсун сенде. Рахмат, айланайын. Баягы бул дагы Алланын каалоосу. Аллах сени жакшы көрдү, сенин дубаңды кабыл кылды, бул сенин дубаңдын берекеси. Аллах сени жакшы көрдү, кадырыңды көтөрдү, баарыбызды сага кызмат кылдырып койду. Ошол сага кандай жол менен жардам берген, мына участок алынышына, үйдүн салынышына, деги эле ичинин бүтүшүнө ким кандай жардам бербесин, ар ким ар кандай жардам берип атат да, колунан келгенин кылып атты. Ошолорго дайыма дубада бол, ошолордун баардыгынан Алла ыраазы болсун. Бул жерде ата ата албагандар көп. Канча деген усталар ушул жерге келип, убактысын бөлүп, кандай деген жумуштарды кылып беришти бекер эле, Алла ыраазычылыгы үчүнчү. Бул жерде баардыгынын атын аташ мүмкүн эмес. Ушул аты аталбай калган баардык усталардан, ушул жерге кандай салым кошкон кошпосун, баардык ушул кыргызымдын кайрымдуу инсандарынан Аллах ыраазы болсун. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөрдө тынчтык болсун, Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, эң башкысы согуш болбосун. Эмди сиздер бергенсиздер. Биз Адилетке барып, акыбалын сурап барганда, сиздер «биз кошуналарыбыз» деп, ошол жерде дагы бир эки үч байкелер жүрдү, «биз кошуналарыбыз» деп, ушундай силердин күйгөнүңөрдү көрүп, биздин эмебиз ачылганда негизичи бизге демди, мотивация силер бердиңиздер негизи. Силерден Алла ыраазы болсун, эл көрүп турат, эң башкысы Кудай көрүп турат. Силер дагы жамандык көрбөгүлө, Аллах Таала сиздердин да муктаждыктарыңарды чечип, эч нерседен кем болбогула. Адилет, ак көргөн кут болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун.